Урматтуу кыргызстандыктар, үстүбүздөгү жылдын 30 ноябрында Жогорку кеңештин 8 чакырылышына депутаттарды шайлоо өткөрүлүп, ал ачык айкын жана мыйзамдын негизинде уюштурулду. Мамлекет кайсы бир талапкерди сүрөп же кайсы бир талапкерге бут тосуп административдик ресурсту колдонгон жок. Тескерисинче, мамлекеттик кызматкерлерди үгүт иштерине аралашпоону талап кылды. Кыргызстанда алгачкы ирет жаңы система аралыктан добуш берүү колдонулду. Мындай шартты түзүү менен ар бир шайлоочунун катышуусуна кам көрүлдү. Добуш берүү саат 20:00 аяктап, 20:01 болжолдуу жыйынтыктар жарыяланып баштады. Анын баарын түз эфирде ачык айкын сиздер менен биргеликте көзөмөлдөп турдук. Ал эми добушун саткан жарандар, добуш сатып алган талапкерлер боюнча маалыматтар, видео фактылар келип жатат. Андай далилдер социалдык тармактарда дагы жарыяланып жатканын көрүп жатабыз. Ал видео фактылардын көпчүлүгү бизде жана Ички иштер министрлигинде да бар. Биздин колубузга келе электерин социалдык тармактардан алып териштирип баштадык. Бул боюнча комиссия карап чыгат, чечим кабыл алабыз. Ага чейин эле айрыкча социалдык тармактарда БШК эмне уктап жатасыңар, чара көрбөйсүңөрбү деген сын пикирлер айтылууда. Мыйзамды бузган ар бир шайлоо тилкеси, ошондой эле сөз болуп жаткан 13-округ боюнча дагы материалдарды карап чыгабыз. 2-3 күндүн ичинде чечим кабыл алабыз. Биз мамлекеттин репутациясына көлөкө түшүүсүнө жол бербеш үчүн адилеттүү чечимдерди чыгарышыбыз керек. Ага чейин дүрбөлөңгө түшпөй, бизди ашыкча сындабай, шашылыш чечим чыгарбай турууга чакырам.